2024-жыл, 13 сентябрь, Түктүү районунан Ысык Көл Плюс балык чарба кооперативи. Азыр карп, сазан балыктарын Ысык Көлгө барып жатабыз. 40 участок, Николаевка. Эки пакет 500 000. Полный. Келиши жакшы, жок, жакшы келиптир, буюрса. Үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12. Бул комиссионный мына Академия наукадан келди, туристтик экологиялык миссиядан келди, техинспекциядан келди, РУАРдан келди, түп ветеринариялык управлениясынан келишти, жергиликтүү элдер. Сууга көндүрүп, көндүрүп. Бул чарбанын жетекчиси Жапаев Асан ага, мынакей ушу балык чарба департаменти менен биргелешти. Ушул карп, сазан балыктарын икралар алынып, бүгүнкү күндө кое берип жатат. Өсүшү абдан жакшы экен, кудай буюрса. Азыр көтөрүлүп өткөрөт. Мындай эле. Эми узундугу турат.